Айт аты жөнүң. Айт. Атың дагы. Мурат. Каяктан келдиң, каяктан, эмне себептен жүрөсүң биякта? Сүйлө. Байке, мына дем ала албай атырмын. Сүйлө дейм, аны ойлонуп иш кылыш керек. Мына, туугандар, Ак Жарда канчадан бери ууру жүрүп, могу менин үйүмө эле канча жолу ууру кирип, машинаны тоноп кеткендер көп болгон. Мына азыр кармап, мына столбага таңдык. Кошуналар көрдү баары. Үйүн чачып, 1 саат, 1,5 сааттын аралыгында үйгө кирип, аңдып жүргөн. Ким экен аты? Аты ким экен? Ким атың, эй? Мына бир байке чалып атат. Эрлан Нурбаев. Алло. Сен эмнеге мага Нурлан деп айтасың, э? Калп. Салам алейкум. Бул ким экен аты жөнү? Ошо сиз чалып аткан, сиздин аты жөнүңүз? Менин атым Нурик, менин атым. Алдагы бала мына жерге шпаклевка тартам деп келип кетти эле эшигин. Жок, кайсы жерге, кайсы көчөгө? Ой, сол Мамакеев больницанын жанында. Мамакеев эмес, бул деген үйгө ууруга кирип, мына азыр эмеде турат, столбада таңылып турат. Келди, келди. Жерден. Мектепти.